Ой, туугандар, туугандар, шашылыңыздар, жетишип калыңыздар. Ош шаарынан эки бөлмөлүү, жалпы аянты 75,5 метр квадраты чапчыган, өтө шашылыш түрдө сатыла турган батирди сиздерге тартып көрсөтөбүз. Эгерде кимдир бирөө ушундай батир издеп жаткан болсо, анда чындап эле шашылыңыздар. Өтө арзан баада чыгып атат. Жалпы 75,5 метр квадрат болгон бул батир метр квадраты 880 доллардан, жалпы эсеп менен алганда 66 000 долларга жакындап калды. Буюрса, сиздер реалдуу клиент боло турган болсоңуздар, арзан эле берип салам деди. Бул жагы ашканасы кенендигин көрүп турасыздар. Наркы тараптагы ата энелер уктоочу бөлмө дагы ушундай кенен, а бул жактагы зал дагы ошондой кенен, душ, туалети өз өзүнчө жайгашкан. Анан төртүнчү кабатта бул батирибизчи. Эми кайсыл жерде, дарегин айтпайсыңбы десеңиздер, анда көңүл буруңуздар. Учурда биз Ош шаарындагы мурунку аталышы Калилин, азыркы Амир Темир көчөсүнүн орто ченинде, мечиттин жанында турган жерибиз. Мечит менен Пушкин мектебинин ортолугунда Береке курулуш компаниясы курган көп кабаттуу үйлөрдү жакшы билесиздер. Ошого түз кирип бара бересиздер. Балдар ойночу аянтча, авто токтотмо жайлары орун алган. Андан түз кирип барганда туштагы ушул подъездден жогору төртүнчү кабатка чыгасыздар. Лифт иштейт буюрса. Лифттен чыгарыңыздар менен оң тарапка буруласыздар. Дагы оң тарапка бурулганда эки эшикти көрөсүз. Туштагы эмес, сол тараптагы эшикти ачып кирген болсоңуз, дал ушул жерден батирден кирип келген болосуз. Кире бериш жайы бир чекеден баштай берели. А бул жагына кире турган болсоңуздар, буюрса, жуунуучу жай, кафелденген, күзгү раковиналары орун алган, кыскасын айтканда, ваннасы дайын, достор. Чыгып келе беребиз. Анын жанында бул чоң эшик аркылуу кирип келе турган болсоңуздар, зал, конок бөлмөсү. Болжол менен бир 20-25 метр квадраттын айланасында. Бул жерде мына үч көздүү чоң панорамный терезе орун алган. Күндүн батышын ушул жерден тамаша кылсаңыздар болот. Келиңиздер, караңыздарчы закатты. Сонун. А оң тарапка бурулсаңыз, анда Сулайман тоо. Айтор, мектеп жаныңызда, мечит жаныңызда, бала бакча жаныңызда, базарчиктер жаныңыздарда. Калинин көчөсү кече жакында өзүңүздөр көрдүңүздөр, Мамуров көчөсү менен Амир Темир көчөсү асфальт болду. Сонун болупчу. Жаркыраган асфальттын боюнда жашайсыздар буюрса. Коноктор келсе, ушул бөлмөдөн тосуп узатып бересиздер. Ортоңку бул бөлмөгө кире турган болсок, бул ашканасы. Ашкана эмеректерин эми өзүңүздөр каалагандай кылып жасатып аласыздар, ошон үчүн жасаткан эмес. Сатыш керек болуп калды. Өзү ээси айтты, жасатайын деп заказ берейин дедим эле, бирок сатыш керек болуп калды эле, тым койдум деди. А бул жагында мына балкончосу дагы бар. Өзүңүздөр көрүп турасыздар, жылуулук батарейкалары орун алган, кышында жылуу, бир кыштаптыр. Жеңил кийим менен буюрса кыштан чыгыптыр ээси. Обойлор чапташтырылган, бир төстүү, азыр адамдын көзүн оорутпаган жакшы обойлор чапташтырылган. Асты болсо мына ушундай ламинаттар басылган, баардык бөлмөлөргө хайтек стилиндеги эшиктер орнотулган. Бул болсо ата энелер уктоочу бөлмө, телевизору бар, Wi-Fi жок экен, а өзүндө экен, домдун өзүндө экен буюрса. Натяжной потолок болгон керемешип. Айтор, ушундай. Келесиз, жашайсыз да. 66 000 долларга 75,5 метр квадраттуу төртүнчү кабатта жайгашкан элитный батир. Ойлосоң, оюңа келбейт. Мындай баа азыр чындыгында жок. Арзан айтылып атат. Анан акыркы адам затына керек боло турган сөзсүз түрдө бул бөлмө. Чакан бөлмөдө стиральный машина бар, унитаз бар. Кыскасын айтканда, ушул дааратканасын көрдүңүздөр. Бул дагы кафелденген, дайын. Эми өтө сонун кылып ремонт кылган эмес, туура. Эмеректерди, наркы беркилерди алып келип орноткон эмес. Сиз калганын өзүңүздөр жасап аласыздар. А так жайгашкан жери жакшы. Бул жагы Сулайман тоо. Түз барсаңыз, локациясы сонун да. Мечит, мектеп, бала бакчаларга жакын дедик, документтери так, техпаспорт колдо, сразу сиздин атыңыздарга өткөрүп берилет, достор. Мен анда бул чыгарылышты жыйынтыктадым. Ээсине чалыңыздар. Бул видеону максималдуу түрдө жакын тууган, урук, жоро жолдош адамдарга жөнөтүп кой. Ассаламу алейкум.